түз эфирде жаңылыктардын түшкү топтому студияда амантур төрөбаев саламатсыздарбы ветеринария жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясындагы коррупциялык иштерге шектелип ведомство башчысы калысбек жумаканов жана жетекчилик кызматтагы бир нече киши кармалды бул тууралуу укмкнын маалымат кызматынан кабарлашты билдирүүгө караганда укмкнын коррупцияга каршы кызматы мамлекеттик инспекциядагы коррупциялык схеманы аныкташкан анда ири мүйүздүү жана майда малга карата вакцина биопрепараттарды сатып алуда бюджеттік қаражат мыйзамсыз шығарылып кеткені белгілі болған аталған инспекцияның айрым қызматкерлері мамлекет үшін пайдасыз келишимдерди түзгөн Тағырағы малдын саны көбейтіліп жана препараттар кымбатыраак бағада көрсетілген мындан тышкары мемлекеттік сатып алулар бойынша тендерлерге башка компаниялардын катышуусуна тоскоолдук кылынган деп айтылат билдирүүдө эсеп палатасынын аудитинин жыйынтыгына қарағанда ири мүйүздүү малға сайылуучу бруселлезго каршы вакцина алу боюнча бир эле фактыда мамлекетке отуз бир миллион сом чыгым келтирилгени аныкталган тергөө иштеринин алкагындак укмкнын тергөө абагынын убактылуу кармоо жайына инспекция жетекчиси калысбек жумаканов андан тышкары башкармалык жетекчиси бөлүм башчысы жана лаборатория жетекчиси киргизилгени кошумчаланды мис машина сыноочу станция компаниясы токсон миллион сом салык төлөбөй келгени аныкталганын экономикалык кылмыштарга каршы мамлекеттик кызматы билдирди отузунчу октябрда таратылган расмий кабарга ылайык чүй облусунун ысык ата районунда компаниянын өндүрүш соода жана айыл чарба тармагындагы отузга жакын объектиси бар экени такталган финполдун кабарына караганда мисс ачык акционердик коомунун эки негизги акционер бар алар сl деп аталган офшордук компания жана жа аттуу кыргыз жараны аталган компанияга байланыштуу 2017 жылыда он жетинчи жылы да кылмыш иши козголгон улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин ошол учурдагы маалыматына караганда ишкананын өкмөт алдындагы карыз 237 миллион 791 мен 75 сомды түзген президенттин милдетин аткаруучу премьер министр садыр жапаровдун тапшырмасы менен эки миң жыйырманчы жылдын жыйырма тогузунчу октябрында саат жыйырма нөл нөлдөн баштап мамлекеттик чек ара кызматынын тарамдары баардык мамлекеттик чек ара периметринде күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөгө өттү бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук жана маалымат каражаттары менен байланыш түзүү бөлүмү маалымдады чек ара кызматы коңшу мамлекеттердин чек ара ведомстволору менен ар бири үчүн кызыкчылык туудурган маалымат алмашууну чыңдап мамлекеттик чек араны биргелешип кайтаруу иш чараларын күчөтөт учурда ведомствонун жетекчилиги республиканын баардык аймагы боюнча ыкчам кабар алган иш сапарга чыгып мамлекеттик чек араны кайтаруу жана аны уюштуруу тапшырмаларын жеткирүүдө кыргыз республикасынын мамлекеттик чек арасында учурда кырдаал туруктуу лтр мамлекеттік телерадио берүү компаниясынын директері Шайыста шатманова еліген қызмат ордынан бошотылды. Бұл тууралуу өкмөттүн рәсмей сайтында маалымдалат билдирүүгө ылайык Ерлан догдурбеков лтр мамлекеттік телерадио берүү компаниясынын директері болып болып дайындалды тийиштүү буйрукка премьер министр садыр жапаров қолғойды. кыргызстанда сутка ичинде коронавирус беш жүз токсон алты адамдан табылып үч адам каза болду оорудан каза болгондордун экөө баткен бирөө жалал абад облусунан республикалык штабтан билдиришкендей бишкекте жүз отуз алты ош шаарында жыйырма үч чүй облусунда сексен ош облусунда алтымыш талас облусунда отуз нарын облусунда жети ысык көл облусунда отуз беш жалал абад облусунда токсон баткен облусунда жүз он адам жуктуруп алган ал эми акыркы бир күндө төрт адам сакайып чыкты бишкекте токсон ош шаарында жыйырма жети чүй облусунда отуз тогуз ош облусунда элүү талас облусунда он төрт нарын облусунда төрт ысык көл облусунда жыйырма бир жалал абад облусунда сексен беш баткен облусунда сексен алты киши айыкты аталган илдеттен жалпы кырк тогуз миң беш жүз жыйырма эки адам айыкса элүү сегиз миң беш жүз токсон төрт киши ооруга кабылган жугуштуу тумоодон бир миң бир жүз кырк эки жаран көз жумган улуттук онкология жана гематология борборунун айрым бөлүмдөрү убактылуу карантинге жабылды бул тууралуу республикалык штаб оорукананын директорунун милдетин аткаруучу бактыгүл султангазиевага таянып кабарлады анын айтымында оорукананын номери биринчи экинчи үчүнчү төртүнчү бешинчи тогузунчу онунчу он биринчи бөлімдері чоң адамдардың гематология және онкология анестезиология жана реанимация бөлүмүндө айрым медик жана бейтаптардан коронавирус аныкталган мындан улам карантинге жабылды тез жардамға мұқтаж болған бейтаптарды жатқыру кадимки режимде жүргүзүлө турганы кошумчаланды бейтаптар химиотерапияны бөлімдерді алууну улантышат қайрадан қайрылғандарды бейтапқана кабыл ал жерде амбулатордук шартта химия терапия алган бейтаптар дарыланышат оор абалдагы бейтаптар азырынча кайрыла элек кокус келип калса алар профилдүү бөлүмдөргө жайгаштырылат деди султангазиева ал бейтаптарга медициналык жардам көрсөтүү үчүн онкология борборунун ичинде бөлүмдөрдүн орду алмаштырылып жатканын белгиледи мисалы балдарды амбулатордук шартта кабыл алуу үчүн номер төртүнчү корпустун бир бөлүгү кайра келген балдар үчүн номер он экинчи бөлүмдүн бир бөлүгү берилди онко гемотология бөлүмүнүн экинчи кабаты тез жардамга муктаж болгон бейтаптарды жаткыруу үчүн даярдалды деди султангазиева оорукананын бейтапканасы кадимки тартипте иштеп жатканы кошумчаланды памирден көчүп келген кыргыздар жаңы конуштуу болду оштун алай районунун талды суу айыл аймагына түшкөн турак жай жалпы он бир үй бүлөгө ылайыкташкан анын жетөөнө буга чейин нарында жашап келген боордоштор жайгашты калганы ушул тапта алайдын сары могол айыл аймагындагы номер элүү үчүнчү харыбек алымсейитов атындагы орто мектептин эски имаратында жашап жаткан тогуз үй бүлөнүн төртөөнө берилет турак жайларга кимдер жайгашаарын атайын түзүлгөн комиссия тандайт муниципалдык шарттагы үйлөрдү куруу үчүн мамлекеттик бюджеттен он миллион сом бөлүнгөн жана бир гектар жерден ашык жер тилкеси трансформациялангга берилген курулуш иштери пандемия шартына карабай бүткөрүлдү ал эми баш айнек менен камсыздала элек боордоштордун ден соолугун такай көзөмөлдөп туруу үчүн айылдык эмканадан атайын бир дарыгер бөлүнгөн алардын отун суу тамак аш сыяктуу жашоого зарыл болгон муктаждыктары жергиликтүү бийлик тарабынан камсыздалып келет жакты үйлөр сонун жакшы үйлөр болуптур бизге деле жакшы эми на биз деле чогуу болсок көпчүлүк болсок жакшы жашасак деген үмүттөрдөбүз анан курчуп турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин токой аңчылык жайгаштыруу мамлекеттик мекемесинин уюшулганына жыйырма беш жыл болду бул тармакта отуз чакты кызматкер эмгектенип өлкө аймагындагы токойдун аянтын жана кыргызстанды байырлаган жан жаныбарлардын тизмесин түзөт жаратылышты коргогондор бак дарактар канча кычкылтек бөлүп чыгат жаныбарлардын миграциялык жолу боюнча маалымат топтоп аңчылыкка берилүүчү аймактарды аныктап берет токой аңчылык жайгаштыруу мамлекеттик мекемесинин тарых бир 1892 жылға туш келет союз жылдары токой жайғаштыру іштері башқа өлкөлөрдөн келген адистер тарабынан атқарылып тұрған. эгемендүүлүк өлік алғандан кейін, 1995 жылы қайра уюшулган мекеме кыргызстандын мыйзамдарына алайық еш жүргізіп келет жашы қаншада кейін бак ареал жана жан жаныбарлардын ареал жан олардың, ошонун баарын картографиялык материал түшүп базадан түшүп миграциялык жолдорун бүт баарын тактап атабыз бүгүнкү күндө эми мынча айтканда төрт миллион гектарга жакын токой бар ошонун ичинен бир миллион беш жүз миң деп биз азыр айтып атабыз бирок мындан да көбүрөөк болушу мүмкүн азыр экинчи улуттук бир миллион беш жүз миң гектар жанагы бак жанагы бадал менен төрт миллион гектарга жакын бар чолпон ата шаарындагы президенттин кубогу үчүн өтчү көк бөрү боюнча мелдешти жана ат оюндарын блогерлер дагы чагылдыра алат бул жаштар иши дене тарбия жана спорт агенттигинин маалымат кызматы кабарлады мелдеш 8 сегизинчи ноябрга чейин өтөт аны журналисттерден тышкары спортту сүйгөн блогерлер дагы чагылдыра алат блогерлер кесиптик ишин жүзөгө ашырууда иш чаранын уюштуруучуларынын укуктарын жана кызыкчылыктарын урматтоого ошондой эле жалпы таанылган этика нормаларын сактоого милдет мындан тышкары блогерлердин сайттарында же алардын интернеттеги баракчаларында жайгаштырылган маалыматта сөз сөгүнгөн сөздөр зомбулукка чакыруу баңгиликке үгүттөө экстремисттик диний же саясий идеялар болбошу керек деп айтылат маалыматта бул жана башка жаңылыктар менен ала тоо жыйырма төрт мобилдик тиркемебизден ошондой эле ктрк кйжи сайтынан да таанышсаңыздар болот жаңылыктардын топтому мына ушулар болду иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын